Неси 24. Каттоо кызматынын Баткен регионалдык бөлүмүндө эле 100 жакын жаран транспорт каражаттарын кайра каттатуу үчүн кезекте турушат. Көпчүлүгүнүн кезеги келгенче эле 2 жумадан бери ушул жерде турганын айтышты. Эң негизгиси өз автоунааларын 3 айдын ичинде каттатып алуу аракет көрүшүүдө. Бирок узун кезектен тажап болушкан. 63 болдум да, бүгүн 58 болуп отурам. Бу 58 эртеге дагын калат. Мен күнүгө тирликтен калып кетип атам. Кызматкерди көбөйтүп берсем, мынча адамды күттүрбөй, бүтүрүп бериш керек. Раз мен мага срокту 3 ай эмес, энди муну узартыш керек болсо. Анан 3 айда бүтүп калса 12 миңди кайкна таап беребиз. Дыйканчылыгыбыз калып атат. Биз эми тирлик кылышыбыз керек. Ошондо жаңы булар айткандай, ошондо айтып коёткенде аткарылбайт экен. Таза коом санариптик программасын жана акылдуу шаар долбоорун ишке ашыруу максатында транспорттук каражаттарды кайра каттоо үчүн шарттарды түзүү негизинде мамлекеттик каттоо кызматы жеке жактардын транспорт каражаттарын жеңилдетилген негизде мамлекеттик кайра каттоо боюнча 2018 жылдын 2 апрелинен тартып 2 июлуна чейин улуттук кампания өткөрүүдө. Деген менен 3 айлык мөөнөт жетишсиз дегендер да бар. Ушунча адам иштен калып атат. Өзү срокту 3 ай койгонбу? 3 ай койгон. А эрте 3 жылда эм бүтпөйт да бул бериши да. Эрте 3 ай бүткөндөн кийин келсең иш тарап мунча дейт. Анан кантип иш болот? Муну мүмкүнчүлүк болсо 2-3 адам бере турган кылып коюш керек. 2-3 жерге эме кылып койсо адамдар мисалы мына 20 адам 30 адам болсо 2-3 жерден алса 10 адамдан эле туура келип калат мисалы. Транспорт каражаттарын жеңилдетилген негизде мамлекеттик кайра каттоо боюнча 1 ай аралыгында Баткен облусунда 2500 гана автоунаа катталган. Ал эми каттоо кызматынын Баткен регионалдык бөлүмү 500 жетпеген гана транспортту каттоодон өткөргөн. Буга кызматкерлердин санынын аздыгы себеп болуп жаткандыгы айтылууда. Ал эми кызматкерлер буга чейин атайын окуудан өткөндүктөн кошумча штат ачуу маселе жаратаарын айтышууда. Транспорт каражаты барбы жокпу дегенге дагы бир 10-15 адам келет. Ошо менен талаш болуп эме ошого дагы сурандык элем жогору жактан кошумча штат маселеси чечилиши кыйын болду да. Чындыгында кызматкерлер жетпей атат. Эми жетпеген менен көчөдөн эле бирөө алып келип отургузганга болбойт экен. Баары официально окуудан өтүш керек. Андан кийин ошон үчүн аз жетишип атабыз. Негизи жетишсек болот. Облус боюнча болжолдуу түрдө 50 000 жакын автоунаа катталган. Ал эми кайра каттоонун мөөнөтү 1 ай өтүп кетсе да, облус боюнча 10% жетпеген транспорт каражаттары катталган. Калган 2 ай аралыгында кайра каттатууга жетишпей калган айдоочулар тарифтик сетка боюнча 0.11% эмес 1% акы төлөшөт. Айзерек Айдаралиева, Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен.